22 экинчи 44 кырк мен өрттөйм мына практический атабыз да мында теория жүзінде баягы айтып коюп өлі, бирок практика жүзінде ешкім ким бербей калчу да мурда пенсия пулдар жана башка социалдык жардам мыйзам менен белгиленген жашоо минимумунун өлчөмүнөн төмөн эмес жашоо деңгээлин камсыз төлөй албасаңар иштей албайбыз дегиле да кыргыз республикасынын конституциясынын кырк төртүнчү беренеси жок деген амансыздарбы мындан эки ай мурда біздің каналға талас облусунан келген зулумбек жолчубеков аттуу пенсионер кайрылган зулумбек мырза 2021 миң жыйырма биринчи жылы кабыл алынган жаңы конституциянын иштебей жатканын сынга алып баш мыйзамдын аткарылышын талап кылган Откарылば, жасшына, егер аткарылбаса тиешелүү беренени өрттөөрүн айткан эгер ушул менин талабым аткарылбаса ушул конституцияда жазылган 22 экинчи беттеги 44 беренени мен өрттөйм 2020 жылы келген бийлик баш мыйзамды өзгөртүүнү демилгелеген учурда конституцияга толуктоолорду киргизсек акыйкаттык орноп жоопкерчилик да жогору болорун баса белгилеген болчу буга чейин 30 жыл бою президент көшөк артында туруп алып Премьердің министрдің колу менен қармап келген а биз ошондон чыгалы деп атабыз ачык чыгып керт башың менен өз мойнуң менен жооп бер деп атабыз президент жооп берчү эмес парламент жооп берчү эмес премьер министр өкмөт жооп берчү эмес бири бирине шылтачу мына тиги кылып койду анан мунун кемчилиги тигинин кемчилиги деп анан жыйынтыгында өкмөттү отставкага кетирип анан мына өкмөт күнөөлүү экен деп баягы крайнийды таап эле айдап койчу да эми бул жаңы конституция боюнча андай болбойт деп атабыз мын ар бир кемчилик боюнча бир киши мойнуна жоопкерчиликти алсын ертең эл алдында жооп берсин ошого деп атабыз мына практический кылып атабыз да теория жүзінде баягы айтып коюп эле бирок практика жүзінде эч ким жооп бербей калчу да мурда эми биз практика жүзүндө ачыкка алып чыгалы деп атабыз бирок ажобуз айткандай өзгөргөн толуктоолор киргизилген баш мыйзам практический болбой калды окшойт дегенибиз конституциябыздың 44- төртүнчү беренесинин экинчи мындай деп белгиленет пенсия социалдық жөлөк пулдар жана башқа социалдык жардам мыйзам менен белгиленген минимумының минимумунун төмен емес жашу жашоо қамсыз камсыз Жашу минимумы бойынша боюнча статистикалық комитеттің комитеттин маалыматына көз чаптырдык бул жерде кыргызстанда жашу минимумдун өлчөмү 2022 жылдың 2 экинчи жарымында 7300 миң үч жүз түр баш мыйзамдын 44 төртүнчү беренесін қарапайым қалқтағы пенсия менен пособиелар эң төмөнкү үші куржундан кем болбошу керек деп түшүнүшөт Бұл маселе жогорку трибунада дагы көтеріліп, министрлер кабинетинин төрагасы төмөндөгүчө жооп берген конституциялык сотко кайрылуунун кажети жок ал жерде төлө деп турат бүттү түшүнүштүн жок төле албасаңар иштей албайбыз дегиле да биз конституцияны аткарбайбыз дегиле да акылбек мырзанын айткан мындай жообу ала тоолуктарды да таң калтырды сыягы аткарылбаган баш мыйзамдын беренесин өрттөйм деген зулумбек жолчубековду социалдык фонддун алдынан кезиктирдик кырк төртүнчү статьяңар мынакей айрып мынакей ушул жерден айрып туруп мынакей эми мусорный ящикке мынакей өрттөп таштайм мына мынакей мынакей көрүңүздөр кыргыз республикасынын конституциясынын 44 беренеси жок деген баш мыйзамдын 6 беренесинде конституция эң жогорку юридикалык күчкө ээ жана ал кыргыз республикасында түздөн түз колдонулат түз деп берилген анда эмне үчүн баш мыйзамдын айрым беренелери иштебей жатат урматтуу көрүүчүлөр биздин каналыбыз дайыма мыйзамсыздыкка аимди каршы күрөшүп келет коомдо болуп жаткан терс көрүнүштөрдү ашкерелеген чындыкты айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе арча медиа YouTube каналына катталыңыз ал үчүн телефонуңуздагы камераны күйгүзүп экранда көрүнгөн qr кодго багыттаңыз андан кийин шилтемени басып жазыласыз биздин материалдарды мүмкүн болушунча көп адамдар көрүшүнө сиз да жардам бере аласыз Андықтан лайк басып өз пикириңизди қалтырыңыз. видеонун шилтемесин башқалар менен бөлсіңіз. Төмендегі telegram whatsapp номерлерге билдирүү жөнөтүңүз Біз сізменен менен байланышабыз мыйзам сыйлаған өнүккөн өлкені бірге құралы. сіз да біздің қатарға қошылыңыз.